Көккашат айылындагы чоң жолдун жээгинде жашаган айыл тургундарынын көпчүлүгүнүн чарбактары кызыл сызыктан чыгып, тротуар салууга тоскоолдук жаратууда. Жакынкы аралыкта 650 метр жерге тротуар салууга туура келүүдө. Көккашат айылынын жаңы конушунда 650 метр депке тиешелүү тротуар калып калган. Чакыр япы салган учурда. Азыр дептин да антышабыз. Эгерде тротуар болбосо, бул кишилердин талабына айткандай жол ачып беришибиз керек. Техникаларды подключать кылып, улуу шагылдардан таштап. Болбосо, мунун проектиси болгон болсо, сунуштайбыз. Минтранска анан башка коддорду таап туруп көрөбүз. Талас район жонары 40 казык жана Көккашат айылдарын суу катуусу менен камсыздалган Жаңы каналы көп жылдан бери ремонтко муктаж. Талас райондук суу чарба башкармалыгы тарабынан өткөн жылы 200 метр жерге канал бетондонсо, быйыл 240 метр жерге бетондоо иштери жүрүп жатат. Бир топ маселелер көтөрүлгөн. Ошолорду жеринде барып, тийиштүү жетекчилер менен чечүү жолдору. Андан сырткары акча бөлдүрүү маселеси, бир топ маселелер көтөрүлдү. Курулуткан курулуштар, балдар бакчалар, мектептер, суу кат маселеси, дренаж маселеси, андан сырткары жеке жарандардын жеке маселелери, парктар и больницалар боюнча бир топ маселелерди угуп келатабыз. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бүгүнкү күндө Бешташ айыл аймагында жүрөм. Бир топ маселелерден кийин азыр мына суу кат маселеси боюнча каналдарды кыдырып жүрөбүз. Быйыл Талас райондук суу чарба башкармалыгына мамлекеттен 11 миллион сом бөлүнүп, каражат райондун аймагындагы ири жана чарба арал каналдарды ремонттоо иштерине жумшалууда. Жазгы талап иштери боюнча дыйкандарга учурда суу бериш үчүн ушул жерде Жаңы каналын куруп атабыз. Жаңы каналын 1000 километр 50 метр. Бүгүнкү күндө бизге 240 метр жерин бетондоо иштери жүрүп атат. Бетондоо иштери бул инвестор кызматынын бизге берип берген каражаты менен будан башка дагы 5 канал бетондолот. Мен бул жумуштардын азыркы учурда 30%ын бүтүп калдык. Эми апрелдин 15-и болжолдуу түрдө 20-сына чейин погодага жараша иш кылабыз, бүтөбүз деген планда турук. Сыйымдуулугу 1,5 куб, андан сырткары бул 1050 гектар жерди камсыз кылат. Азыркы күндө планга коюлган бул 240 метр каналды бул асфальттоо, калган механическа болуп атат. Бүгүнкү күндө 2 күндүн тегерегинде жалпысынан бүтөт, 5-инде суу берилет. Ана мен жарандарга айтарым, биринчи бактарактарыңарды, чөптөрдү сугарып алыш керек. Эртеңки күндө суу талашмаалда очередке жетпей калбашыбыз керек да. Ошондуктан мен суранам, быйыл суу кат маселеси боюнча катуу иштейбиз. Кудайым буйруса, ушуну жапатырма сиздер менен биргеликте ишке ашырышыбыз керек. Райондук суу чарба кызматкерлери дыйкандарды убагында суу катуусу менен камсыз кылуу максатында Бордо орталык жана Чыршык каналдарын ремонттоо иштерин жүргүзүшүүдө. Орозбек Бейшебаев, Ынтымак Мейманбеков, Талас району.